Ассаламу алейкум, кадырман кыргыз халкым. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Ошентип Атамекен партиясынын тизмеси менен бараткан жигиттер, мен Али Токтакунов, Эркин Нурбаев жана Нурдин Конокбаев биз бүгүнкү үгүт кампаниясын Баткенден баштадык. Эмне үчүн Баткен? Анткени быйылкы Баткендеги окуялар бизге эгемендиктин баркын билдирди, баасын билдирди. Эгемендик жөн эле сөз эмес экенин билдирди. Ошон үчүн биз кеңири коалиция түзүп, коалициябыздын атын эгемен деп баштап, үгүт ишин биздин командабыздын бир бөлүгү ушул Баткенден баштап отурат. Биздин артыбызда мынакей улуу аталарыбыз Абсамат Масалиев, Исхак Разаков, Абдыкадыр Орозбековдордун эстеликтери турат. Бул кишилер дагы кыргыздын намысы үчүн, чындык үчүн, акыйкат үчүн чырылдап, элибизге опол тоодо эмгектерди жасап өтүшкөн. Биз дагы мына ушул улуу инсандардын жолунда жүрөлү деп аттанып отурабыз. Алдыда 30 күндүк үгүт кампаниясы бар. Сиздердин алдыңыздарга түрдүү талапкерлер чыкты. Татыктуусун тандап, электен өткөрүп, эгемендиктин барк баасын көтөргөн уул кыздарды парламентке алып келет деген терең ишенимим бар. Сиздерден чоңдон чоң өтүнүч, биздин жарандардын бирден бир милдети өлкө тагдырын чечкен күнү шайлоого катышып бериңиздер. Анда эмесе сөздү Эркинге узатам. Арыбаңыздар, ардактуу көрөрмандар. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар. Биз сиздерге Баткендин обул администрациясынын ушул жаркыраган сонун жайдан саламдарды жолдойбуз. Бысмылда деп жакшы ниет менен, жакшы тилек менен шайлоонун үгүт иштерин мына расмий түрдө мыйзам жол берип биз баштап жатабыз. Убакыт баарыбыздан мурун болгон, бизден кийин дагы болот. Мына билинбей эле былтыркы ушул чоң өзгөрүүлөргө алып келген октябрь парламенттик шайлоосу өтүп кетип, анын жыйынтыгын биз көп болдук. Ал эми азыр болсо биз жаңы шайлоо алдында турабыз. Туура түшүнөм. Шайлоодон аябагандай баардыгыбыз чарчап чалыгып калдык, бирок мен сөздү убакыт деген сөздөн баштадык элек. Эч качан ордунда турбайт. Биз ар дайым алдыны көздөй умтулушубуз керек. Эми мүмкүн буга чейин оозубузду бууп мындай карманып жүрдүк элек. Атамекен партиясы 30 жылдык тарыхын өз жолун басып өттү. Эми жаңыдан реновация, жаңы жолго түшүп атат, жаңы жүздөр, жаңы күчтөр кошулду. Ошондуктан мунусунда Атамекен партиясы жаңыланган кан жаны менен айланып күчкө толуп турабыз. Бизди колдоп бериңиздер. Шайлоо таза өтсүн. Баардык биздин керек болсо атаандаштарга дагы биз ошол оюн эрежелерин таза так сактаганга чакырабыз. Жана ошол элдин тандоосу мунусуна дагы аң сезиминен кошо биргеликте жогорулайт деген терең ишеничтемин. Арыбаңыздар, урматтуу кыргызстандыктар, мынакей Баткен жергесинен шайлоо агит үгүт иштерин баштап отурабыз. Мынакей Али агабыз, Эркин досубуз айткандай, таза шайлоо, таза адамдарды шайлап, жаңы келечектеги эгемен Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабастан добушуңуздарды жакшы инсандардан, жакшы адилеттүү, акыйкатты издеп, эркиндикти эңсеген адамдарды тандабаңыздар. Чоң рахмат. Мына көрүп атасыздар, жаркыраган имаратты. Бирок бул Баткендин бир гана бурчу. Ушул жарыктары түнү күнү өчпөй турган имаратка жетиш үчүн биз капкараңгы көчөлөрдү аралап келдик. Свет өчүп атат. Мындай болбош керек эле. Ушул жаркыраган Баткендин борборундагы обул администрациясынын имаратына жетиш үчүн биз өңгүл-дөңгүл тешилген жолдорду басып келдик. Мындай болбош керек эле. Ушул жерге жетиш үчүн биз жолду ката чиновниктердин заңгыраган хан сарайларын көрүп келдик. Андай болбош керек эле. Биз ушул жерге келатканда карапайым ак мээнети менен жашаган адамдардын жепирейген тамдарын, алардын үмүтсүз көздөрүн дагы байкадык. Мына ошого тилекке каршы жол берип коюшту. Биз мамлекет куралы десек, мына ушунун баардыгын оңдошубуз керек. Эл ырыскысын уурдагандар акыркы учурда эбегейсиз көбөйүп, бири-бирин колдоп, бири-бирин сүрөп, чындык деп чыркырап чыккандарды жаманаттылап, аларды жерге киргизүүнүн аракетинде. Биздин мекенибиздин табият берген ресурстары
кыйла чектелүү, коңшу өлкөлөргө караганда кыйла чектелүү. Алардыкындай газыбыз, алардыкындай мунайыбыз жок. Биздин элибиздин бирден бир баалуу ресурсу бул элибиздин ар намысы, акылы жана билими. Биз мына ушул элибиздин акыл билимин, улуттук улуу көрөңгөсүн колдонуу менен зор дөөлөткө жетсек болот. Зор дөөлөткө элди баштаган азаматтар билимдүү, кошоматчы эмес, пахта койбогон, эрктүү, майышпас адамдар болушу керек. Эрктүү, тайбаз, эчтекеден коркпогон, чындыкты бетке айткан азаматтар Атамекен партиясына топтолду. Биз муну алдыдагы бир айлык агитацияда дагы кенен айтып беребиз жана биз муну далилдеп өмүрүбүздүн аягына чейин көрсөтөбүз. Биз муну буга чейин дагы көрсөтүп келатабыз. Сиздердин элегиңиздерге түштүк. Кандай гана суроолор болбосун бериңиздер. Биз менен социалдык тармактардан, жеке жүзмө-жүз көрүшүүдөн, жүзмө-жүз көрүшүп, байланышта болуп турсаңыздар болот. Сиздердин ишеничиңиздерди актап, Кыргызстанды бийик деңгээлге чыгарабыз деген зор демибиз бар. Колдоп бериңиздер. Чек ара маселеси боюнча айтып кетсем, мына 3 күндөн бери ушул жерде жүрөм. Анан жарандык агартуу академиясынын алкагында биз ушу жаштарды башы бириктирип, эң бир татаал суроолорго жооп издеп жүрөбүз. Себеп дегенде мындай чийлишкен маселелерди чечиш үчүн сөзсүз түрдө мындай катуу кыйкырык эмес, терең изилдөөлөр гана чече алат да өзгөчө чек ара маселесин. Мен бүгүн эртең менен саат 7:30-8-дерде биз балдар менен чогулуп алып эмеге барып калдык. Көк Таш айылында. Шахматтык порядка айыл, анан ушул жерде да жанжал чыккан. Жол бир эле, лелекти көздөй. Үйлөр ошол шахмат доскасындагыдай болуп, бири тажиктердики, бири кыргыздардыкы, бири тажиктики Көк Ташта. Былтырда барган элем, быйыл акыбал ошондой эле. Анан көчөккө конфликт чыкканда лелеке болуп кеткен жалгыз жол. Ошол жерден жолдун боюндагы үйлөрдөн аткылашыптыр да, элдер бири-биринчи. Анан андан дагы менин жүрөгүмдө ушундай эзип кеткен бир көрүнүш көрдүм. Тажиктин балдары чыкты эртең менен мектепке. Бир 30-40 чакты балдар, кичинекей балдар. Алар аскердин конвою менен баратышат да. Чоң-чоң аскерлер балдарды жолдун аркы бетине узатып, ушу мектепке чейин сүрөп барат экен да, коштоп. Ошондой эле көрүнүш кыргыз мектеп окуучуларында да, балдар кыздарында. Эми мындай кичинекейинен ушундай агрессияда аскер конвойунун алдында мектепке билим булагына бараткан балдардын психологиялык дүйнө таанымы, өзүн таанытуусу, кийин мындай алака түзүүсү бир гана тажик менен эмес, дегиле досу, жакыны, эртең чоң шаарларга барат. Түбүндө бир чоң мүчүлүштүк бар да. Мындай болбош керек эле. Бул өтө туура эмес. Ошондуктан Баткенден баштаганыбыз, бул Баткен биздин жүрөгүбүз деп атабыз. Кыргызстан Баткенден башталат деп атабыз. Кечеки канча бир өмүрдү алып кеткен биздин Баткен когалаңы бир нерсени көрсөтө алды. Кыргыздар биз бириге алат экенбиз. Тилекке каршы бүгүн бул бир гана сырткы угрозанын себеби менен болуп атат, бирок ушундан башталат деп ойлойм. Бүгүн бизди Баткен бириктирип отурат. Баткен Кыргыз үчүн өтө символикалуу, ушу биригүүгө негиз түзүп бере турган өтө ажайып кооз, ажайып мүмкүндүктөрү бар Кыргызстан региону. Туура. Эркин айтмакчы, Баткен бул ички өзүбүздүн өз ара бириге турган жер болушу керек. Баткен кайсы бир сырткы коопсуздукка байланыштуу окуялар учурунда сырткы душмандардын таасири астында бирикпей, өз алдыбызча эле, жай турмушта эле биригип өнүктүрө турган жер. Биз ынтымак потенциалыбызды мына ошого коротушубуз керек, жана колдонушубуз керек. Баткенге барсаң байыйсың деген түшүнүктү биз киргизишибиз керек. Баткен өзгөчө статустагы аймакка ээ болуп, чын эле Баткенге келген адам байып, баар таба турган жер болушу керек. Ал эми чек ара тынч эмес болуп, адамдар оокат издеп, тынччылык издеп көчө качкан аймак болбошу керек. Буюрса, Баткен тынч жана байлык баар таба турган аймак болушу үчүн биз күрөшөбүз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Эртең таң атпай, эртең менеңден баштап сиздердин назарыңыздарда дагы жолугушууларды өткөрөбүз. Буюрса, биздин кезектеги жолугушуубуз Исфана шаарында болмокчу.
Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Биз дайыма түз эфирге чыгып турабыз. Жакшы туруңуздар. Татыктуу тандоо жасаганга элдин аң сезими деле бышып калды окшойт. Ошондуктан азыр жакшы жатып жай туруңуздар. Биз өзүбүздүн ишибизди ишенебиз, кылып аткан ишибизге уланта беребиз. Бир ай алдыда. Алга Атамекен милдет, намыс Атамекен.